Мен дагы кезде коммунисттик убагы мектепте окуйт элек, 8-класска чейин орто мектептерде окудук. Ошол эле учурда ошол айылда мулаштар ака болгон мурдагы өзүбүздүн муфтий. Бул азирети муфтий, мурдагы азирети муфтийибиз. Анан мектептен чыккандан кийин ошол айылда кечкурун шамдан кийин барып сабак алчу элек. Мектепте окуп, ошол эле учурда дамланын өзүнөн сабак алып. Күндүзкү мектепте окуйт элек. Энди ал айылдык мектеп, баары бир тегиз баардыгыга мектеп, ал жерде окуйбуз. Анан шамдан кийин барып, анан ал айылыбызда дамла кечкурун барып кичине сабак алып, анан ушул алиппеден баштап, ал учурда мугалим Аптия, Куран, Чор китап, Хафиз, Мырза Бедил деп ошондой көп китептер 5-6 жыл окутулат эле да. Анан 5-6 жылдай эле ошолорду окуп жүрдүк. Аларды окуп бүткүчөк, мектепте бүтүп калдык. Анан мектепте да мен, алхамдулилла, жакшы окуйт экенмин. Агайлар көп институтка киргизебиз, өкмөттүн окууга киргизебиз деп аракет кылышты. Бирок Аллах Таала кандай мени хидаят кылган экен, ушу махаббатымды ушу динге салган экен. Болбосо ал кезде тыюу салынган, эч ким окуй албайт. Үркүп турган убакыт. Үркүп турган убакыт. Оку дегенди билип калса, камап коет, штраф салат, такыр жашырынып окуйсуң да. Ошондой болсо да, Аллах Таала жүрөккө махаббат салган экен. Ошол берги светский окууга кызыкпай, ушу дин окууга кызыгып, анан окууга чыгып кеттим да. Коргон Төбө деген жер бар, ошол биздин айылдан нары бир 100 километр нары болсо керек, азыр Хатлан область деп коет. Ошол жерде Максум Узайр деген жакшы дамыла болгон. Тажик улутундагы дамыла, Узайр дамылда. Ошондо бир 100дөй бала окутулат жашырын түрдө. Ошондо барып, анан кийин Мухтасар, Шарукая, ушуларды окудук. Ошондо окуганыбызда кыргыз балдардан бир мен, Молдогазы экөөбүз элебиз да. Дамла, Молдогазы дамла экөөңүздөр. Экөөбүз элебиз, калган бүт баары тажик. Тажик улутундагы. Анан Молдогазы да бир жыл окуп кетип калды, бир өзүм жалгыз калдым да. Бүт тажиктер менен. Тажиктер менен. Ал кезде ушу 15 жаштамын да. Анан мени эч ким көңүл да бурбайт. Анан өзүмчө ызаланам, баары тажик, кыргыз жок. Үйгө кирип жашынып ыйлап ыйлап алам. Анан ошону кыйналып жүрүп, анан сабыр кылып жүрүп окудум. Ал жерде ушул мукаррир деп коебуз. Мукаррир. Устазыбыз сабакты айтып берет, тез тез айтып коет, эми балдар көп да. Анан устаз кеткенден кийин баягы мукарририбиз келип, анан бизге сабактарды түшүндүрүп берет да. Ошол устаз айткан сабакты кайталап айтып берет. Кайталап айтып берет. Бышырыш үчүн. Бышырыш үчүн. Биз устазга караганда ошол мукарририбизден көбүрөөк коркобуз да. Себеби ал сабакты айтып бербей койсо, эртең сабак тапшыра албай, устаздан тил болуп калабыз, тил болуп калабыз же кууп жиберет. Анан ошондой бир мукарририбиз бар, бир жыл, 2 жыл окугандан кийин ошол армияга кетип калды, армия жашы жетип. Мукаррир. Мукарририбиз. Онун ордуга мен мукаррир болуп калдым да. Ошо бир тажиктин баардыгына. Тажиктин баардыгына. Мурда кыргыз, кыргыз деп эч ким отпойт эле. Анан анын ордуга мен мукаррир болуп калгандан кийин, анан баардыгы мени кыргыз дешин аяк турсун, таксыр деп калышты. Таксыр деп калышты. Деп калышты. Ошентип анан дагы бир жыл окудук. Ошол, дамла, сиз мукаррир болгон учуруңузда кайсыл китептерден ошо мукаррир болот элеңиз? Ушу Мухтасар, Шархи экөөбүнөн. Мухтасар, Шархи Укаядан. Устаздан алган сабагын кайра кайталап кайталап айтып берем, айтып берем да. Сураган жерин сурайт, түшүнбөгөн жерлерин алар айтар. Ошол устаз айтып бергендей даражага жетиш керек булар даярданып. Ооба. Анан устазыбыздын ушундай адаты бар: ар бейшемби күнү элге отуруп алып, ошол мечитке топтолгон адамдарга вааз айтып берет да. Анан бир күнү ошол бейшемби күнү эл топтолгон, устазыбыз вааз айтканы, бир колунда китеби бар. Бир башка молдо мийман келип калды да. Ал турмага түшкөн экен. Эмне себептен түшкөн, бир 2 жыл турмада жатып, анан турмадан бошоп чыгып, ушу жерде дамыла бар, ушуну зыярат кылып кетейин деп келген экен да, ошол биз турган айылга. Зубейир дамылага. Узайр дамыла. Узейир дамылага, Узейир дамылага. Анан адаттагыдай биздин дамылабыз, устазыбыз китепти алып, анан элге маселе кылып атат. Ал келген жаңы дамыла мийман мындай ылдыйраак эле отурат. Анан ошол жерден туруп эле биздин дамылага лукма таштай баштады да. Ибаракка окуп атасың деген. Андай оку, мындай оку деп баштады да. Анан дамлабыз, анан эми палбандын күчүн палбан билет дегендей, анын аалым экендигин билип калды да. Андай болсо, мына китепти өзүң эле алып оку деди дегенде, анан баягы мейман китепти алып алып: «Андай болсо, мен ибарат окуп берейин, сиз маани бериң», — деди. «Жок, энди өзүң окуп, өзүң айта бер», — деди да дамлабыз. Анан өзү окуп, өзү айтып берди. Анан ошол күнү баягы ваазды ошол киши айтты. Анан биз таң калабыз: биздин дамлабыз колдо китеп турса, ал нары жакта китеп карабай эле кадасын таап атса, кадасын таап атса, бул эмне деген адам экен, кандай молдо экен деп таң калабыз да. Анан кечкурун, анан энди ошол жерде баягы мындайча айтканда пешкадам менмин да. Анан устазым мага буйруп: «Мына мейманга жакшылап жай оңдоп жаткызгыла», — деди. Анан бир бөлмөгө алып кирип, баягы мейманды төшөгүнө оңдоп, анан жаткырдым. Кызматында болдуңуз. Кызматында болдум. Анан акырын анан алдыга келип отуруп алып, анан сурадым: «Бул сиз кандай молдосуз? Бул биздин дамлабыз эми ушу эң бир улуу дамлардан. Ал киши китеп окуп отурса да, китеп карап отурса деле, сиз китеп карабай эле анын катасын билип атасыз», — десем: «Бул силердин устазыңар грамматика илимин билбейт, окуган жок экен». Наху илими. Наху сарын билбейт экен, окуган жок экен, — деди. «Бул грамматика деген, сарф наху деген илим бар. Эгер ошону окусаң, сен деле ошентип наракта эле карабай туруп каталарын биле бересиң», — деди. Ошол күндөн баштап, анан кийин мен жүрөгүмө от түштү да, ушу сарында окушум керек экен деп. Ошо грамматиканы окушум керек экен. Билсек, ал кезде грамматика илими элге терең тарай элек эле да. Молдолор, кудайга шүгүр, көп эле ушу фикх менен эле өтөт эле да, мындай грамматика сарф наху окушпай эле. Окушпай эле. Анда балага деле окушпайт экен эле. Жок, бала каякта, жок эле. Анан ошол кишиге анан жабыштым: «Андай болсо, мен сизге барсам, ушу сарф нахуду окутасызбы?» — десем: «Мейли, баргын, окутамын», — деди. Анан адресин берди. «Исфараданмын», — деди. Адресин алдым. Анан шарукуяны аяктап калганмын да. Бүтүрсөм, анан чыгып кетсем деймин, бирок такыр эле чыдабаймын да. Жанагы нерсе кайнап турат. Жүрөктө кайнап турат, тезирээк сарф нахуга жетсем деймин да. Ушунча өзүм аракет кылдым, болбоду. Анан акырын устазга отуруп алып айттым: «Устаз, — дедим, — мага уруксат бериң, мен кетейин», — десем, ачуу келип кетти: «Эмнеге кетесиң? Неме, сени бул тажиктар кыйнап атабы, кыргыз деп кордоп атабы? Кимиси сени кордой турган болсо, айткын, анын төбөсүн оемун», — деди. Дедим: «Жок, таксыр, өзүңүз билесиз, азыр булар мукаррим менмин, баарыны сизди кандай урматтаса эле, мени да ошентип урматтайт булар. Бирок мен ушу сарф наху илмиге кызыгып калдым, ошону окуйн деп кызыгып атам», — десем: «Андай болсо, илим окуш үчүн кетем десең, мейли, — деди, — уруксат беремин, — деди. — Мейли, окугун», — деди. Анан батасын берди. Анан эртең анан балдардын баары топтоп алып, анан коштошуп, баягы балдар, бирге 2-3 жылдан бери бирге жүргөн балдар ажыраш да кыйын болот экен, баары кучакташып, ыйлашып, анан бир бала кылыш кылып ажырашып кеттик. Анан үйгө келсем. Ошондо канча жыл жүрүп калдыңыз ошо Узейир дамлада? 3 жыл жүрүп калдым. 3 жыл жүрүп. 14, 15, 16 жашка чейин ошол жерде болдум да. Анан үйгө келсем, атам дүйшөмбүдө больницада экен. Биз Яванда турабыз да. Анан тезирээк ушу Исфарага барсам деп умтулам да, чыдабайм такыр эле, жетсем экен деп. Анан дүйшөмбүгө келсем, атам көздөн операция болгон экен, жатат экен. Анан барып кабар алып: «Ата, мен ушинтип окуганы кетип атам Исфарага», — десем: «Сен көрбөгөн жерге кантип барасың?» Мен айттым: «Жок, бара берем, дамла менен сүйлөштүм, адресин алдым», — десем: «Андай боло турган болсо, бир жума чыдап тур, мен больницадан чыгайын, үйгө барайын, сага жол кира кылып берейин, кийим кечек кылып берейин», — деди. Анан ошого да чыдабайм да: «Жок, уруксатыңызды берсеңиз, мен тезирээк эле кете берсем», — деп. Ушу Аллах Таала жүрөккө бир илим мухаббат салгандан кийин өтө ошондой кызыгып калат экен. Токтоп туруш кыйын болот. Токтоп туруш кыйын болот экен. Мисалы, китептерде да бар го, мурдагы таалип илимдер, мисалы, китеп окуп атып бир жерин таппай калса, кайра кайра ошону окуп, шарттарды карап, лугаттарды карап, анан бир убакыт табып калса, неме дейт? Ушундай жыргагандан айтат экен: «Я Аллахым, Мага ушундай жыргалчылыкты берсең, бул жыргалчылыктан падышалар, пашалардын балдары, байлар, байлардын балдары кабарсыз жүрөт. Ошончолук бир диний калманы түшүнгөндө жыргайт экен да. Ырахат алып ошол. Рахат алат экен ошону түшүнгөндүгү. Ошол лаззатын татып. Лаззатын татып экен. Ошондой мага да Аллах Таала жүрөгүмө ошо илимди салган. Шаук салып ошол. Шаук салган экен. Ошо атам больницадан чыгып баргынча чыдабайм да. Анан: «Жок, ата, уруксат берсеңиз, мен кете берейин», — дедим. «А, мейли», — деди. Анан чөнтөгүндө бир 5 сом бар экен, болгон акчасы ошол болсо керек, 5 сом берди эле. «Жок, көңүлүм болбоду алышка, өзүмдө акчам бар, жетер эле», — дедим. Албадым. Анан ошонон эле түз аэропортко келип, негизи бир 16 сом акчам бар болгон, бүткөн акчам 15 сом. Дүйшөмбүдөн Исфарага учат самолет, 15 сомго билет алдым дагы, Исфарага келдим. 1 сом калды. 1 сом калды. Исфарадан Баткенге 24 тыйын болот. Анан Исфарага түшүп, Баткенге чыктым. Баткенде ушу Молдогазынын атасы Молдазия дейт, тагам болот да. Сизге тага болобу? Тайке болот. Тайке болот. Анан ал тайкем үйгө бардым. Барып, анан кийин баягы адрес көрсөттүм: ушундай, ушундай молдого келдим, окуймун десем: «Э, жээним, — деди, — сарттын молдосун эмне кыласың? Өзүбүздүн кыргыздарда деле ошо сарттардан да жакшы молдолор бар, — деди. — Өзүбүздүн кыргыз молдолорго алып барып коем», — деди. «А, мейли, андай болсо жакшы болот кайра», — дедим. Ошондой эле болсо болду. «Ошондой эле болсо болду», — дедим. Эртеси анан кийин турганыбыздан кийин, анан кийин Раткаб деген жер бар экен, ошол жерге алып түштү. Анан жетелеп, ондо Кудурамат кызын Молла Шамсын дамла устазы болот, ошол кишиге алып түштү. Ошол киши жаңы окуп бүтүп, анан баягы жаңыдай илимдүү болгон, элдин арасында даңкы чыккан. Молдо болуп калган. Молдо болуп калган убак экен. Анан ошо Шамсын аканын алдыга алып барып койду. Ошол жерде окуу баштадым анан сарфтан. Бирок жаңыдай коммунисттик заманы, коркоттор да. Коркоттор. Эшикке чыкпагын, бирөө билип калбасын, бирөө көрүп калбасын деп. Анан үстүмдө бир чапаным бар. Ал убакта энди жаш балдар чапан кийбейт экен да. Кийбейт. Костюм шым кийип, ошентип жүрөт экен. Анан Кударахматты устазыбыз айтып калды: «Сен бул чапаныңды чечип ташта, муну биз жакта жаш балдар кийбейт, костюм кийип жүр», — деди. Мен айттым: «Костюмум жок», — дедим. «Костюмуң жок болсо, сатып ал», — деди. «Акчам жок», — дедим. Десем, анан: «Ошондойбу?» — деди. «Ооба, ошондой», — дедим. Жаңыда эчтеке акчам жок да, чын эле. Анан эртеси анан келгенде 25 сом акча алып келип берди анан. Молдо Шамшы. Молдо Шамсын аке 25 сом акча алып келип берди. Анан сүйүнүп алып, магазинге барып, өзүмө бир ылайык костюмду сатып алып, кийип алдым. Ушундай сүйүнөм, биринчи костюм кийишим өзү, биринчи костюм кийишим. Ушундай сүйүнөм, ушу дүйнөнүн баардыгын эле мага берип койгондой болуп сүйүнөмүн да. Ошол такыр эсимден кетпейт. Анан бир айдай окудум. Молдо Шамшыда. Молдо Шамсын акеде бир ай окугандан кийин участковый, сельсоветтер сөз кылып атат, кайнатасын үйгө алып келип койгон да мени. Ошондо бир чоочун бала жүрөт деп атат, билип калышыптыр окшойт. «Жүр, бул жер болбойт, сени Исфарага алып барып, өзүм устазыма алып барып тапшырайын», — деди. Анан мейли деп, анан Исфарага алып түштү мени. Исфарага түштүк. Ошо Кудурахмат устазыбыз, Алланын рахматы болсун, Абдысам акеге барып тапшырды. Карасаңыз да, баягы сиз көргөн молдо. Жок, мен көргөн молдо да эмес. Ал эмес экен. Мен көргөн молдо Чаркыды деген жерде экен, Сафиулла хожа деген молдо экен. Ого жетпей эле калдым. Жетпей эле калдыңыз. Анан аткан окто жеткен окто, жеткен окто аткан окто алат дегендей эле болуптур да. Ошондой болду, ооба. Анан Абсабдамыл, анан энди ал жерде да балдар көп да, балдардын баары көз сабак беришке жетишпейт. Анан бирге бирине байлап кое берет, алдыңкы балдарга кийинки балдар байлап кое берет. Өзү алдыңкыларга сабак берет. Өзү алдыңкыларга сабак берет, кийинкилер ошо алдыңкылар сабак бере берет. Анан ошо алдыңкы балдардын бирин анан мени тапшырып койду. Анан 1-2 күн сабак алдым. Мен эле болсо дүйшөмүндө жаңыдай 3-4 жыл окуп койгон балам да, жаш болсом деле. Ооба. Бир аз арабчадан мутаалам чыгып калган бала, сарфына билбесем деле. Ибараттарды көрүп, маселени билип. Анан дурус окуп атабыз. Анан дурусаны окуйбуз, анча мынча суроолорду берем сабак убактында, мындай канааттырарлык кылып жооп бере албайт да. Канбай аттыңыз анан сүйлөгөн сөзүнө. Сүйлөгөн сөзүнө, берген сабакка канбайм да. Анан кыжалат болуп, эмне кылсам экен, ошо мурдагы адрес берген дамлага барсам бекен деп дагы анан ойлонуп калдым. Анан дамланын өзүгө барып бир айтайынчы биринчи деп, анан Абсам акенин алдыга келип туруп: «Таксыр, эгер колуңуз тийсе, убактыңыз жетсе, өзүңүз эле окутсаңыз мени. Мен бул балдарыңызды окутканы канча мындай ичим чыкпай атат». Ичим чыкпай атат десем, мындай карап: «Э, кыргыз, эй, ушунака маали?» — деди. «Ушунака», — дедим. «Болуптур анда, — деди, — алып кел китабыңды», — деди. Анан ошондон анан өзү сабак берип баштады дурусунан. Ошентип анан бир 5-6 жыл ошол кишинин колунда окудук да акырга чейин. Ошол кишиде кайсы китептен баштап окудуңуз? Ушу Дурус-Нахвиядан баштап окудук, Кафия окудук, Шармила окудук, Мушкат окудук, анан Талхис окудук, анан акыры ушу Тафсир Козу Байзо окудук. Абсам дамладан. Абсам. Тафсир Козу Байзовини ушу дамланын алдында эң көп окуган мен болдум да. Менден мурда балдарды окуган экен, ушу бир пара, ашып кетсе эки пара, ушинтип окуп эле кете берген да. Мен 10 пара окудум да. Тафсир Казы Байзови, машалла. Ошол кишинин алдында тафсирдан эң көп окуган балдардан мен болгон экенмин. Неме, Казы Байда тафсир окуганда ошонун мындай бир хашиялардан пайдаланып, өзүңүздөрчө карайт белеңиздер же кандай тартип менен окутулат эле тафсир? Эме, мындай хашия же шархысы бар албетте, бирок ал китептер бизде жок эле. Ал убакта жок эле. Жок эле. Ошо дамлабыз ошо китеп таап берет эле, тафсир Козунун өзүнүн матынын, ошонон эле сабак берет эле, ошонон эле өзүнөн эле пайдаланып, түшүнбөгөн жерин эртеси барып кайра сурап, ошентип эле окуганбыз да. Андан кийин, алхамдулилла, кийин таптык, шарттарын да таптык, анан шарттардан кийин пайдалана турган болдук анан. Бирок ошол убакта китеп тартыш болуп, ушундай бир. Ал кезде аябай китеп тартыш эле да. Мисалы, мына бир куран 500 сом эле. Азыр куран, жөнөкөй куран, ошол убакта 500 сом, бир кавын 11 сом, 12 сом болуп турган. Бир кавын 11 сом, 12 сом. Ошондо 45 кавын болот эле да бир куран. Бир машина он экен да. Бир машина он болот эле да. Ошондой китеп өтө тартыштуу, табылбайт да. Табылса да акча жок, ала албайт элек. Канча бир издеп, через кылып туруп анан алат элек китептерди. Бул дамла, ошо Казы Байзави тафсир азыркы учурда мына араб дүйнөсүндө деле мындай бир оор китептердин катарына кошулат да. Муну баардыгы эле ошо молдомун деген арабпы, ажамбы, мындай тиш өтө бербей турган китеп да. Демек, ушул Абдусами дамла ушул китептерди мындай сабак берип аткан болсо, демек, ал кишинин бир илими, мустаба, деңгээли өтө эле бир жогорку дегенди айтсак, мындай адашпаган болобуз да. Албетте, эми ал Абсами дамланын илми өтө терең, жогору десек боло берет. Ал кишинин мен үч касиятын айтсам, биринчиси, өтө аалым болгон. Мисалы, жөнөкөй эле мына Кафияны эле сабак берет эле. Ошондон кийин мен көпчүлүктөрдөн ушу Кафияны эле сабак бергендерин уккан, мындай сабак бергенди уккан эмесмин да. Чыгарып берген. Чыгарып берген. Энди бул Тафсир Козу Байзави, эми ал өтө эле жаңыдай татаал, мисалы, илми балага, ушул грамматика бүт кошо кетет да. Кошулуп. Ал киши ушундай илимдүү болгон, анан каары да болгон. Каарылыкты да 45 жашында жаттаган. 45 жашында. Ага чейин каары эмес эле. Ага чейин каары болгон эмес. 45 жашында да 4 айда жаттаган да, 4 айда жаттаган. Анан өзү кызыкчыраак эле айтып берет эле: «Мен, алхамдулилла, мына куранды 4 айда жаттадым. Мурда бир киши куран жаттайт экен, кечкурун бир барак жаттайбы, жарым барак жаттайбы, эртең менен эстен чыгып калат экен да. Ушинтип 1-2 жыл аябай аракет кылыптыр, такыр болбоптур да. Акыры анан кийин болбосо болбосун деп, курандын барактарын жыртып, мындай чороп, чылым кылып чегип алган экен, түтүн жутуп алган экен да, бүт 300 барактын баарын. Жутуп алайын деп. Жутуп алайын деп. Эртең менен турса, баары жат болуп калган имиш да. Дагы бирөө дейт, ошондон ушунча жаттайт экен, эртеси эле эстен чыгып калат экен. Анан акыры болбогондон кийин бир эски көргө барып жатып алып: «Я Аллахым, ушу көрдүн ичинде мага же куранымды бересиң, же жанымды аласың», — деп көрдүн ичиге жатып алган экен да. Ал анан кийин ушу бир жыл жатып, бир жылда куран жаттап чыгып кеткен экен. «Алхамдулилла, мен. Кураны чылым кылып чекпедим да, көргө эле жатпадым, үйдө эле жатып, 4 ай эле жаттап алдым деп, ошентип күлдүрөт эле да. Ошондой бир ажайып устаз болгон. Ушул мурда көзөйнөк такчу экен, кийин ошо жаттагандан кийин такпай калыптыр деп уктук. Ошону канчалык түшүнүктүү? Туура эле. Ушу мурун сабак берип жүргөн учурда байкап жүрөбүз, көзөйнөк такчу эле. Куран жаттагандан кийин ошо көзүдө көзөйнөк көрбөй калдык да. Бул ошо Курандын бир шарапаты болсо керек. Курандын бир шарапаты болсо керек. Ал киши өтө мындай кичипейил болгон да. Өзүнү мындай молдомун деп молдолор катарына такыр эле кошпойт эле. Болбосо илими өтө илимдүү болгон. Кичипейилдик, андай кичипейил устазды мен көргөн эмесмин ушул кылымда, болбосо деле керек дейм. Мисалы, биз ошо 15-16 жашар балдарбыз, сабакка келсек, биздин алдыбызга ыргып турат. Туруп, бизди төргө отургузуп коюп, өзү биякта отуруп сабак берет да, ылдыйга отуруп. Анан сабак бүтүп чыгаарда бизден илгери чыгып, кәлишүздөн коруп коет да. Эч бир устаз ушундай кылабы? Караң эми. Эч мындай болгон эмес, болбойт да. Куру жол бербейт ага. Такыр жол бербейт бул нерсе. Ушундай пейилдер, ушундай кичи пейилдерди мен ошол устазда көрдүм, башка эч кимде көргөн эмесмин да. Ушундай, бул канча даражага жетсе да, ошо кичи пейилдик менен жеттиби деп ойлоймун да. Ошо бийиктиги ошону бир далалат кылып, ошону түшүндүрүп атса керек. Анткени кээ бир адамдар өзү азыраак бир бийикке чыгып алып, анан түшкүсү келбей жүрө берет да. Эми бийик адамдардын түшкөндө даражасы түшүп кетпейт. Негизи ошондой го, мөмөлүү дарак ийилип турат деген. Дарак ийилип. Мөмөсү болгондон кийин ийилип турат экен да ошондой. Мөмөсү болбосо, анан бутактары тике болуп турат экен. Ошондой экен да. Дамла Абдусаттар дамладан да окуп калдыңызбы сиз? Абдусаттар дамладан башында окуп калгам да. Башында, мисалы, ошо айылда жүргөнүмдө ошо алипбеден баштап жаңыдай. Мектепте окуп жүрүп. Ошондо баягы парс китептерди, анан Куранды ошо дамлада окуганмын. Өзүңүздүн ошол мындай бир бата алып, дуба алып, анан чыккандан кийин ошол сабак берип баштаган учурларыңыз дагы көп кызыктуу да биздин көрөрмандарга, бир туугандарыбызга. Мен ошол мукаррирден баштагансыз өзү негизи. Мукаррирден баштаганмын. Кийин дамланын алдыга келгенибизде кайра баштан түштүм да, кайра кичинекей болуп калдым да. Ал жакта мукаррир элем, анан биякта дурус окуп, ошондон баштап, анан 3-4 жылда, кудайга шүгүр, жакшы эле болуп калдык. Анан бир 4-5 жыл окугандан кийин, ошол тафсир Козу Байзөгө түшкөндөн кийин кайра эле дагы сабак берип баштаганмын. Ошол жерде туруп эле, дамланын астында эле? Дамланын астында эле. Дамладан сабак алат элем, анан биякта дагы сабак берет элем. Бирок мукаррир сыпатында эмес, устаз сыпатында. Устаз сыпатында сабак берет элем. Ошентип бир 3 жылдай ошо тафсир Козу Байзөгөнү окудум. Анын арасында дагы анан чам эле китептерди окуган, мына Усул Шоси, мына Нурул Анвар, буларды окуп кетти. Ошол учурларда мындай башка балдарга да дагы сабак берип жүргөнмүн да. Кыскасы, сабак бериш ошол 23, 22 жашымдан башталган да. 22 жаштан ушу сабак берип баштаганмын. Кийин устазыбыздан бата алып кеткенден кийин үйгө барып, кайра эле дагы сабакты улантырдым. Ошондо окуп жүргөн балдар кайра эле дагы өзүмдү ээрчип барды. Ээрчип барышты, көчүп барышты баардыгы эле. Ээрчип барып, ошону менен иш кылып, альхамдулилля, ошол убакыттан бери сабактын үстүндө келе жатабыз да. Сиздин шакирттериңизди.